Assalamu alaikum, урматтуу достор, саламатсыздарбы? Бүгүн сиздер менен дагы бир теманы өтөбүз. Бул араб тилинен Муаллим Сани китебинен тамгаларды өтүп жатабыз. Бүгүнкү өтө турган тамгабыз бул сот тамгасы. Сабак баштаардан астың сиздерден бир өтүнүч, бизге катталып, плюс белгисин басып, комментарий жазып, лайктардан коюп, колдооңуздарды суранабыз. Бөлүшүп койсоңуздар деле болот. Алдын ала рахмат. Эми мурунку сабактардагы тамгаларды бир сыйра кайталап кетели. Биз өткөнкү сабактарда кайсыл тамгаларды өттүк, ошолорду бир сыйра кайталайбыз. Эң биринчи эле алифтен баштаганбыз. Аны биз А деп окуганбыз. Бул жерде алиф, то есть А, Ро, З, Мим, Т, Нун, Я, Б, Кеф, Лем, Вау, Х, Ф, Коф, Шин, Син, С. Ал эми бүгүнкү өтө турган тамгабыз бул сот тамгасы. Тамганын айтылышы сот. Сот тамгасы А менен келгенде О деп жоонураак кылып айтабыз да. Со депчи. Со. Син анан С тамгаларга окшойт. Произношениясы О менен айтылат. Со. О менен да. Со. Со. Жоон кылып айтабыз. И менен келгенде сы. Ыга жакындатып айтабыз. Сы. Су. Со. Сы. Су. Бул сот тамгасы достор оңой. Өзүнөн алдыңкы жана өзүнөн кийинки тамгаларга уланып жазылат. Кеттик. Со. Сы. Су. Бул тамганын аты сот. Биринчи сөз. Кеттик. Сум. Сум. Сыйф. И менен келгенде сиф дебейбиз. Сыйф. И менен жакындатып айтабыз. Сыйф. Бул сот тамгасы башында ушундай тамга болуп жазылат. Өзүнөн кийинки тамгаларга да кошулуп жазылат. Сыйф. Фас. Фас. Соров. А менен келгенде О кылып окуйбуз дедик. Соров. Р тамгасы дагы Ро деп жоон окулат. Соров. Соров. Сот. Рого кошулат, ал эми Ро кийинки тамгаларга кошулбайт. Өзүнөн кийинки тамгага кошулбайт. Соров. Собер. Собер. Р тамгасы сүкүн менен келгени үчүн собер деп жоон кылып токтодук да. Собер. Б. Сор. Бул жерде деле Р сүкүн менен келди. Өзүнөн алдыңкы тамгасында А фатха келген үчүн Б. Сор. Произношение жоон. Кособ. Кособ. Коф тамгасы дагы А менен келгенде О кылып. Кособ деп жоон окуйбуз. Кособ. Б тамгасы сүкүн менен келген үчүн биз муну Бны четкий ударение менен токтойбуз. Кособ. Кээ бир басмаканаларда ушул Фнын үстүндө бул жерде сүкүн болуп турса, бул жерде фатха болушу мүмкүн. Косаб, соберо, бесоро, косаб же косабу У дагы болушу мүмкүн. Муну айтып жатканын себеби кийин таң калып чочулабаңыздар. Кийинки сөзүбүз нэ соро. Сот тамгасы А менен келген үчүн О деп айттык. Нэ соро. Ро тамгасы да О менен. Произношение жоон болду. Бирок биз ударенияны нунга коебуз. Нэ соро. Кийинкиси янсуру. Янсуру. Истебсоро. Истебсоро. Эми бул жерде син да келди, сот да келди. Сизди угуп жаткан адам син менен сотты айтып жатканыңызды айырмалаш керек да. Истебсоро. Истебсоро. Ис кадимки эле сыкылдык. Тебсоро. Истебсоро. Сот тамгасы произношениясында бир аз жоон болуп угулат. Истебсоро. Эми бул жерде Б тамгасы истеб деп Бга басым жазабайбыз. Себеби андан кийинки тамга жоон болуп турат. Истебсоро. Истебсоро. Син тамгасы алифке уланбайт. Алиф өзүнөн кийинки тамгаларга да уланып жазылбайт. Ал эми син тамгасы сөздүн башында ушундай болуп жазылат. Истебсоро. Ястебсиру.
Я тамгасы синге кошулуп жазылат. Ястабсиро. Бул жердеги иси ыга жакындатып айтабыз. Ястабсиро. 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 Эми буларды 3 жолунан кайталап окуп чыгайлы. Со, сы, со. Сом, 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 сом. Сыйф, сыйф, сыйф. Фас, фас, фас. Соров, соров, соров. Собер, собер, собер. Бесор, бесор, бесор. Кособ, кособ, кособ. Насора, насора, насора. Янсуру, янсуру, янсуру. Истабосора, истабосора, истабосора. Ястабсиру, ястабсиру, ястабсиру. Баары түшүнүктүү болду деп ойлоймун. Иншалла менин каналым менен бөлүшүп, жакындарыңыздар менен биздин курстарыбыз жөнүндө айтып, лайк басып, каналыбызга катталып колдоп коюңуздар. Кийинки сабактан көрүшкөнчө, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.